Всем привет, это Айпери Айым. Айпери Айым 2021-жылы менин 5000 сомдук СММ курсумду окуган. Ал кезде Инстаграм баракчада жабык болчу, ал жакта менин бир ызы чуу болуп, балдар менен жаздырылган сабактар болчу кухняда. Ошондо СММди 1200дөн баштагам, ошо 5000дик кезинде окуптур. Анан мына 5 жыл өтүп, 4 жыл өтүп, кайра менин насаатчылыгыма келип атат и вообще өзгөрүп турсуз деп атат. Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями. Ооба, азыр көрүп, угуп отурам, прям радуюсь да, душа радуется мындай башка адамдын ийгилигин көрүп. Ал кездеги Кундузаны, азыркы Кундуза айырмасы ушунчалык ат менен жер менен асмандай. Эмнеден өзгөргөн? Өзүнүн баалуулугун туура аныктай билет, самооценка прям четко өзүнүн ордунда, ашып кеткен эмес, түшүп кеткен эмес, прям ордунда. Анан ошолорду ийгиликтерин угуп отуруп, мен прям сүйүнүп атам. Анан ушундай Кундуз айымды мен өзүмө насаатчы кылып алганыма дагы сүйүнүп атам, анткени сиздин жолуңузду улап баратабыз, буюрса. Классно, да? Планируем тоже Айпери айымга сонун высокий чек, буюрса, да, скоро будет вообще классно. Думаю, что здесь будет классный результат скоро. Кудай буюрса.